Роза Отунбаеванын демилгеси эл аралык коомдук фонду балдардын китеп окуу маданиятын арттыруу максатында Бүт Кыргызстан китеп окуйт ири демилгесин баштады. Аталган акция Чыңгыз Айтматовдун үй музейинде Борбор калаадагы номер 58-чи орто мектептин окуучуларынын катышуусунда өттү. Китеп окуу мындайдыр абдан солгундап кетти да, балдар арасында деле, ата-эненин арасында деле. Азыр эми балдар көбүнчө эле түшүнөм мен санариптик коом, жаңы технология. Бир ошого карабастан биз китеп окууну такыр калтырбашыбыз керек да. Себеби китеп окуу түшүнүү көндүмдөрү бул билим сапатын жогорулатууга дагы абдан зор таасирин тийгизет деп ойлойм да. Анан быйылкы жылы биз мындай бир демилге кылып атабыз да. Бул таза Росакунан демилгеси. Демилгени коомдук ишмер Роза Айтматова да колдоп, окуучуларга саймалуу ак көйнөк аталышындагы эскерүү аңгемесин окуп берди. Ошондой эле иш-чарага Бириккен Улуттар Уюмунун билим, илим жана маданият иштерин айкалыштыруу боюнча Кыргызстандагы улуттук комиссиясынын жооптук катчысы Сабира Солтонгелдиева улуу жазуучунун Биринчи мугалим повестинен үзүндү окуду. Бүгүн биз Чыңгыз Айтматовдун музейинде 58-чи мектептин балдары менен жолуктук. Бир жагынан балдар менен жолукканым, экинчи жагынан өзүм окуп бүткөн мектептин окуучулары менен жолукканыма абдан кубандым. Өмүр белеси деген китебим бар эле, өзүмдүн эскерүүлөрүм, мен китепти мындай көркөм чыгарма деле жазбайм. Анан ошол эскерүүлөрүмдүн ичинен бир кичинекей эскерүүмдү окуп бердим балдарга. Буга чейин телевизиондук комнатада болчу. Окуучулар Чыңгыз Айтматовдун үй музейинде экскурсия жасап, эмгектери менен таанышып чыгышты. Биринчи бул старты бүгүн ошол Чыңгыз Айтматовдун үй музейинде өтүп жатат. Бул эң негизги эмнеден көп жыл биз Чыңгыз Төрөкуловчудагы ЮНЕСКОда Кыргызстандын өкүлү болуп иштеген. Анан кийин ошол эң негизги ушул максат бүт Кыргызстанды китеп окуганга чакыра атабыз да. Ушул ураан менен ушул акцияны баштадык. Өзүңүздөр билгендей дагы ЮНЕСКО ушул билим, илим боюнча Бириккен Улуттардын уюмдугу боюнча бул ушул акцияны биз колдоп жатабыз. Башталган акция бир жылга созулуп, жыйынтыгы келерки жылы Чыңгыз Айтматовдун туулган күнүндө аныкталат. Биздин мектебибиз 58-чи орто мектеби ушундай атактуу кыргыз элдин жазуучусунун музейинин жанына жайгашканына абдан сыймыктанабыз. Жана бүгүн биз балдар менен барып, башка балдарга да маалыматтарды берип, ушул музей жөнүндө да айтып, ушундай маалыматтарды таратканга аракет кылабыз. Белгилей кетсек, бул акцияга мектеп окуучулары гана эмес, ар кандай уюмдардын өкүлдөрү жана каалоочулар катыша алат. Ал эми жеңүүчүлөр соц тармактардагы хэштегтер аркылуу аныкталат. Амантур Төрөбаев, Нуркамил Асанов, Алатоо 24.